Мыналарга туура, буларга. Тротуардагыларга. Ооба, анан эми мен сунуштум да эми. Ооба, туура эле айтасыз, туура эле. Нерсени дагы бир Бүгүнкү машиначы, бүгүнкү биздин темабыз тротуар боюнча да. Hurmat qilamiz, to'g'risi. Hamma yo'g'imiz ko'rib kelamizda. Мен, ака, мындай эле айтып коеюнбу? Bir xil bo'lsin, bo'ldi. Ошо да, мына ошо нерсени жакшылап байкап туруңlar көргөндө. Эгерде мен келип мына акама же сизге жан тартсам, айткыла мага, ачык эле айткыла. Sizniki zo'r. Чалып туруп эле айткыла. Yo'q, sizniki zo'r, hamisha ko'rib turamiz o'zicha. Жок, чын да, анан менде баягындай ого жан тарт, буга жан тарт жок. Же МАИ кызматкерлерин жанын талашпайм, же элдикин. Болгону туура нерсени эле ортого түшүп эле чечип кое турган маселе да. Мына чыныгы эркек киши кылган катасын мойнуна алат экен да. Мойнуна алдым Туурабы? мен. Сиз дагы мойнуңузга алып, унчукпай кеттиңиз, мына проблема жок. Кээ биркилер бизди тартып атат. Барып Үч төгүп мына койдум эмне? мына. А, төгүп келдиңизби даже? Төгүп койдум. Кана? Төгүп, мен мындай иштерди эми, мынау ишкана меники да, эшигиме токтотом да. Мына Эшигиме токтотом да мен. Канча сом төлөдүңүз? 1500. 1500 төлөпсүз. Мына 500 сом. Красавчик экенсиз го, ака, ушу 1500дү төлөбөй эле тротуарга койбой койсоңуз, иш жок беле? Жок, эми дагы келип жүрбөй, эми дагы эртең койсом дагы. Эртең койсоңуз дагы келем мен. Ой. Мен өзүм келбесем дагы, МАИ кызматкерлери келишет. Баардыгы келишет. Бирок мынаны жакшы кылыпсыз. Эгерде бир айда төлөгөнүңүздө 3000 төлөйт элеңиз. 15 күндүн аралыгында төлөсөңүз, 1500. Сиз азыр жазды, мына 5 мүнөт боло элек, а? Машинам ошол жерге токтотуп. О, машинаны жакшы сыртка алыпсыз дагы, төлөп келипсиз. Эми кеңири жүрө бересиз. Бирок тротуарга эми койбоң. Ошо да. Бир ишканадан алысыраак коюң, главный, тротуарга койбоң.